деген майнеде мынакей бүгүн уюштуруп жатат. Ошондуктан бизден спортчуларга ийгилик каалаймын. Анан кийин урматтуу туугандар, мына кече жакында эле биздин ушул ВЭФ эрежеси эрт аймаш спортунан чыккан мына ушул ВЭФ федерациясынан баштаган биздин эки жигитибиз, мына Камран менен Рафаэль жигитибиз, мына дүйнөдөгү UFC, ошондой эле One Change мынакей мушташтарында өздөрүн биринчи орунду алып, бийгиликтерин Кыргызстандын желегин көтөрүп бизди абдан сүйүндүрдү. Ошондуктан жалпы сиздердин атыңыздардан биздин ошол эки спортчубузга ийгилик, албан ийгилик, мындан кийин дагы жеңишти каалап кетерде. Мамлекетибизде дайыма тынчшылык болсо, токчулук болсо, бар болсо, биздин ушундай оюндар, оюн зооктор көп болсо, мен ойлойм, элибизде, Кыргызстанда өнүгүүлөр албетте тез болот деген тилекти айткым келет. Дагы бир жолу терең ыраазычылык билгиземин Руслан иниме, бүгүнкү демөөчүлөргө абдан чоң ыраазычылык билгиземин. Ушундай биздин мыкты спортчуларыбыз көчөдө эмес же башка жерде эмес, өздөрүнүн күчүн көрсөтпөй, элдин алдында маданият менен өздөрүнүн кандай улуу экенин көрсөттүрсө, мен ойлойм, бул биздин маданиятыбыз жана ийгилигибиз деп айткым келет. Ошондуктан дагы бир жолу бүгүнкү майрамыңыздар менен куттуктап, бүгүнкү жеңишке чыныгы мыкты күчтүү жигиттерибиз жеңишке жетсин. Рахмат дагы бир жолу. Достор, сизге чоң рахмат. Эң биринчи саламатсыздар, кутманды кечиңиздер менен урматтуу спорт көрөрмандары. Эми бакы кыскача айтып кеткенде, биздин негизи Кулат Эрт Аймаш Федерациясынын жакында эле 5 жылдык туулган күнү болду. Эмнеге аны айтып атат дегенде, ушу 5 жылдын ичинде эң жеңил салмакта 52 килограммдагы 5 жылдын ичинде утулуп да көрбөгөн, утулуу ызасын көрбөгөн спортчулар бүгүн катышып атат. Ар бир Selection Pro Fight глобалдын чемпиондору, действующий чемпиондор да катышып, ушул Кыргызстанда ушул 57 килограммда эң мыкты спортчу ким болду экен ой менен бүгүн баары эч ким артка кайтпастан бүгүн катышып атышат. Мен ойлойм, чындап келгенде бүгүнкү күн кыргыз спортунун тарыхында калчу күндөрдүн бири болуп атат. Анткенде мен ойлойм, бүгүнкү ким гана утуп, ким гана чемпиондук наамга ээ болбойсун, ушу биздин ММА спортунун тарыхына алган спортчу болот го деп мен ишенем. Жана ошондой эле албетте биякта биздин жогорку кеңештин төрагасы Дастан Арзыбекович жөн чыккан жок, бирок биз билгенден ушу 5 жылдан бери Дастан Арзыбекович ар дайым биздин жаныбызда, ар дайым ушу колдоо көрсөтүп жүрөбүз. Ошон бул бүгүнкү турнир, ушул Дастан Арзыбекович сөзү менен айтайын, Руслан ким гана утпасын, ушул менден белек болсун, менден болгон ушул спортко салымда дагы да болсо менден салымым болсун деп туруп, уткан чемпионго уна Toyota Camry 50 унасын белек катары коюп берип атат. Ошондуктан кол чабуулар. Дагы бир кыскача айтып кетейин, негизи 16 беттеш өттү, булар өзүңөргөндө четверть финалга өттү. Азыр уткандар бири бири менен беттешет, чемпион наамына жетиш үчүн 4 беттеш утуш керек. Андан тышкары регламент боюнча дагы 2 беттеш бар. Ал 2 беттеш резервный бай деп коебуз. Бул эмне дегенде, эгер бир спортчубуз основной картага жара калып алчу болсо, резервный беттешти уткан спортчу автоматически ошо сеткага кирип кетет. Ошондуктан мен айтар элем, кызыктын баары алдыда, кыйыны жеңсин деп тилем. Чоң рахмат. Ассалому алейкум, кыргыз элим, барсыңарбы? Мына алдыда көптөн күткөн гран-при эки турнири буюрса кудай жалгап алдыбызда болуп отурат. Эң Кыргызстандын күчтүүлөрүн тандап отурабыз. Буюрса күчтүүсү жеңсин. Айта кетерим, тарых катары кулатуу Эрт Аймаш ВЭФ бүткүл дүйнөлүк федерация, бул биздин кыргыз элинин улуттук спорту. Ушул улуттук спортко салым кошуп келгениңиздерге силерге рахмат. Жана ушул салым кошуп ушунчалык бизге мушкерлерге авто унаасын
белги, белек кылып берген Дастанбайкеге рахмат. Биздин мына бүткөл дүйнөлүк федерациясы дүйнө жүзүнө кулак салып, азыр Россия жана башка Корея, Япония, Америка, Латин Америка, башка өлкөлөргө мына кулачын жайып, кыргыз элинин спорту дүңгүрөп атат. Ушунун баары бүт биздин мушкерлер үчүн. Мына жакында бизден чыккан мушкер Камран Абасовду ким билет, ушул жерде ВФ организациясында урушуп, бизде тренировка кылып, мына азыр эң жакшы жеңишке жетти. Жана биздин Рафаэль Физиев деген боецибиз дагы мына менде тренировка кылып жүрүп, ушул деңгээлге жетип, мына Тайгер клубунда барып машыгып, ушул биздин мушкерлерди чакырам, келгиле, тренировка кылгыла, спортту сүйөлү. Чоң рахмат. Жана Гран-при 2 турнирин ачык деп жарыялайм. Ну и, конечно же, торжественный гимн Кыргызской Республики. Пожалуйста, внимание на флаг. Чоң рахмат, колчолор болсун. Спасибо. Можно попросить сделать свет ярче в зале. Я думаю, будет очень круто, если все мы дружно поздравим наших чемпионов и скинем этот видеоматериал уже чемпионам нашим. Так, давайте свет включаем. Ну что ж, дорогие наши, Камран Абасов, Рафаэль Физиев, мы за вас болели, за вас болел весь Кыргызстан, и эти бурные, громкие аплодисменты звучат для вас. Громче, громче, громче! Дворец спорта! Спасибо.